Бүгін мамлекеттік резиденциядағы Енесай қонақ үйіне қоғамдың қаймақтары, мамлекеттің мықтылары және азырқы замандың қаһармандары шоғылды. Бардығы өлкені социалдық, экономикалық, интеллектуалдық және рухани жақтан өніктіруге ұлыттуу салым қошып, көп жылдардан бері өзірлі өмгектенгендер. Аларға өлкө егемендігінің 27 жылдығына қарата мамлекеттік сыйлықтарды беру туралы жарлыққа президент Сооронбай Жээнбеков августтың соңында қол қойған. Өлкө башшысы сыйлық иелерін құттықтап жатып, алардың өлкөнің өр алышына қошқан салымдары эбегейсиз деп белгиледи. Адал эмгек, ак ниет аракет ар дайым мамлекет тарабынан адилет бааланышы керек. Айрыкча эл үчүн, коом үчүн, мамлекет үчүн өзүнүн ак эмгегин аябай үзүрлүү эмгектенген адамдарды сыйлап алуу, алардын коомдогу өз ордун таап берүү бул мамлекеттин милдети. Сөйлөө аземине жалпысынан 150 адам чакырылган. 3-чү даражадагы Манас ордени менен 3 инсан сыйланды. Алардын арасында профессор Асанбек Абдыкеримов да бар. Ал өмүрүн илим билимге арнап, айыл чарба тармагындагы мыкты адистерди даярдап келет. Баса президент Сооронбай Жээнбековдун да окутуучусу. Мен 52 жылдан бери көп балдарды окуттум, көп мындай чыккандар көп болду. Мына Сооронбай Шарипович мен окуткам, окучум болот. Андан кийин замминистр болгон окуучуларым көп жерде иштешет азыр. Ал эми даңк ордени бир гана Ленинград блокадачысы 82 жаштагы Анна Кутановага ыйгарылды. Анын Ленинград блокадасында жетим калган 16 миң баланы өз баласындай багып өстүргөн кыргыз элинин айкөлдүгүн, кайрымдуулугун даңазалоодо эмгеги зор. Конечно, мне вот эта награда. Бул ордендин мен үчүн мааниси чоң. Биз азыр блокадачылардын коомун түптөгөнбүз. Ошондуктан дайыма чоң иш-чараларды өткөрүп, музей уюштуруудабыз. Булардын баары муундар ортосунда байланыш болуусу жана келечек муун согуш дүйнөдөгү эң жаман нерсе экенин билүүсү үчүн жасалууда. Чтобы была связь поколений. Быйыл аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялангандыктан түйшүгү көп агартуучулук менен алектенген региондордогу мугалимдер да эстен чыккан эмес. Алыскы жана тоолуу аймактардан келген 7 агартуучуга эмгек сиңирген мугалим наамы берилсе, а бир нечеси президенттин колунан ардак грамота алды. Мына бүгүн абдан бир кубанычтуу күн болуп атат. Ошо президенттик грамотага татыктуу болуп бүгүн алып атам. Ушул көп жылдан берки эмгегимдин үзүрү деп эсептейм. Эл саламаттыгын камсыздаган өмүр сакчыларынын арасынан Ысык Көлдөн келген Алимахын Дүсманбетов да Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери деген наамга татыды. Ал 43 жылдан бери медицина тармагында эмгектенип келет. Минтип ак эмгеги бааланып жатканына толкунданып турган учуру. Реанимация бөлүмүн жетектейм да. Эми бул реанимация бөлүмү бул абдан оор тармак медицинанын, анткени бул биз абдан оор, эң кыйын баягы мындай айтканда абдан оор жагдайдагы оорлор менен кездешебиз. Азыр эң негизги көйгөй эле бул жаш кадрлардын биздин ошо реанимация анестезиологго аз келгендиги болуп атат да. Улуттук адабиятка зор салым кошуп, анын түйшүгүн тартып келе жаткан калемкерлер да көңүл сыртында калган эмес. Ал эми 11 жашында Айтматовдун Жамилясында Сейиттин ролун аткарып, кийинчерээк ондогон образдарды жараткан Насреддин Дубашевка да эмгек сиңирген артист деген наам буйруду. Ушундай эле наамга татыган театр жана кино актеру Азиз Мурадилаев мындай сыйлоолор чыгармачыл адамдарга дем берэрин белгилейт. Биринчи укканда бир толкундангам, азыр дагы толкунданып атам. Стимул сөзсүз түрдө болот. Эмнеге дегенде мен ойлойм, дайыма ар бир тепкич баскан сайын жаңы тепкичке, жаңы алдыга койгон максаттарга жеткенге умтулат экен адам. Сыйлык алгандардын катарында белгилүү саясатчылар, депутаттар жада калса жер иштетип баар тапкан дыйкан фермерлер да бар. Сыйлоо аземинин соңунда президент өлкөнүн өнүгүүсү эмгектен көз каранды экенин билдирип, сыйлык ээлери жаштардын чоң максаттарга умтулуусуна шыкак болот деп белгиледи. Чынара Нурсейитова, Эрмек Райымбеков, Нью-ТВ.